көптөгөн көрсөтө албаган сезимдерибизди, айта албаган сезимдерибизди урматтуу достор биз адамга ыр аркылуу жана обон аркылуу жеткизип жүрөгүнөн орун ала алат экенбиз. Сиздин сүйүктүү ырчыңыз бир апта бою Суперхитте кандай жыйынтык көрсөттү? Анын баардыгына жоопту алдыдагы мөөнөттөрдө чогуу ала алабыз. Ал эми эскертип кетсек, эң аз упай топтогон клип менен биз тилекке каршы коштошобуз. Бул жумада Азизанын кызыма аттуу клиби менен коштошобуз дагы. Анын ордуна жаңыдан кошулган биздин катарыбызда жапжаш, супсулуу, эң негизгиси аябай таланттуу ырчы кызыбыз Айдана Деканы тосуп алабыз, достор. Айдана, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Маанай кандай? Абдан сонун. Сиз биздин катарыбыздасыз, кут. Чоң рахмат, абдан кубанычтамын. Ошол Бийле аттуу клип жөнүндө сүйлөшсөк, кантип тартылып калды эле, чындыгында оригиналдуу, баягы Индия стилинде болуптур. Кимдин идеясы? Негизи эле кичинекей жактан бери эле кыялым болчу, индиянкага окшоп клип тартсам, Индия бийин, Индия стилинде ырын ырдасам деген. Анан Кудай буйруп ушул убакытка келип каптыр. Кыялым ишке ашты деп айтсам болот. Өзүмдүн идеям ырынан баштап клиптин аягына чейин өзүмдүн идеям. Кудурет Тайчабаровго таандык, сөздөрү билебиз. Сиз өзүңүз айтып калдыңызбы, ушундай ыр каалайт элем же деп, же болбосо өзү сунуштап калдыңызбы? Негизи өзүм албетте чалдым. Кудурет байке, саламатсызбы? Жаңы ыр жаздырып аттым элем. Сиз гана бул ырга сонун сөздөр жазып бере аласыңар деп экөөбүз жолугуп, дароо эле 2 сааттын ичинде, 2-3 сааттын ичинде экөөбүз машинада отуруп, сонун сөздөр жазып берип калды. Анан негизи бул ырда бий эмес, башка бир теманы жөндөр дайындап аткан болчумун. Бирок ырдын ритмине караганда бийден башка тема такыр жарашпай койдум. Ошондуктан бул ыр дагы бий жөнүндө болду. Азаматсыз, бийди баягы өзүңүз койсоңуз керек. Ооба, негизи бул ырды мен буга чейин эле дайыма айтып келем. Бул биздин Кыргызстандын композиторлору жазган эмес, бул чынында эле Индия ырчы кыздын ырын алгам, кыргызчага которгом, аны дайыма эле мойнума алып келем. Эмнеге мен андай кылдым? Анткени Кыргызстанда туура эмес, балким жаңы чыгып аткан композиторлорго балким кайрылып калдымбы, бирок Индия стилинде жазып бергиле деп сурансам, көбү чыгыш стилине окшоштуруп, чыгыш стилинде жаздырып койду. А мен чыгыш эмес, дал Индия стилинде жаздыргым келген. Ошонго жараша мен башка Индия ырын которгонго ооба. Анан бирок ойлойм, которгонун деле бул өз эмгеги бар, анткени мен деле аранжировка жаздым, үн жаздырдык, сөз жаздырдык. Анан бийди өзүм койдум, бирок албетте эми биз бирөөнү карап үйрөнөт эмеспизби? Биз интернетте видеолорду карап үйрөнөбүз. Анан ал бийлерди кандай десем, дал ошондой кылып билеген ар бирөөнүн эле колуна келе бербейт. Анан ошондуктан кээ бир кандай десем, движенияларды индиянкалардан алып атам, анткени бизде Кыргызстанда кыргыз бийин жакшы билебиз, а бирок Индия бийин билип аткандан кийин Индия эли ооба, өз кыймыл аракети бар, анан туура билиш керек. Ошон үчүн ошо Индия ырчыларына кандай десем, басым кылдым, ошолордон бийлерди карап, анан өзүмдүн бийиме койдум. Азаматсыз, анда бийлелиби? Билели. Анда кеттик, Индия стилинде айталы. Паракита-макита. Кеттик, достор, Айдана Дека, бийле. Сизге ийгилик. Чоң рахмат. Kalaganin yaşır bak, dalı şalı, yarı şalı, bir
Өткөн аптада 8-орунда келе жаткан Назми Бактым тоодой ушундай чыгармасы менен бул жумада 9-орунда. Бактым тоодой ушундай, жолуктурдум бактым тоодой ушундай. Өткөн апта Курал Чокоев 5-орунда болсо, бул чыгарылышта 3 тепкич ылдыйлап 8-орунда Курал Чокоев Кокон Гилас. Гилас Кокон Гилас бышкан экен, сүйүү кушу бир шагыңа конгон экен. Шиңгелиңден бир татым татсан эгер, арманы жок бул үйлөдөн өтөрүп эле. Сулуунун элең сулуусу Гүлжигит Калыковдун аткаруусундагы чыгарма 3 тепкич ылдыйлап бул апта 7-орунда. Баарыбызды күлүп жашаганга чакырган Съездбек Искеналиев бул аптада 6-орунда. Күлүп жаша, жашоону сүйүп жаша, бүгүнкүдөн калбай туруп ырдап башта. Достукка бекем болгон Өктөм Сапар уулу Досторго аттуу клиби менен бул аптада 5-орунда. Достум досу сыноолордо билинген. Бололу бирге өткөн жумада биринчиликти багындырса, бул жумада Нурлан Насип менен Самара Каримова 4-орунда. Көзүңүздү жатка ыйгарбай, Өзүңүздү бекер кыйнабай, күлүңөр биз күндө бололу бирге. Түштүк кыздар үчүн ырдаган Аваз Акимов жаң эле кошулуп 3-орунду ээлей алды. Аваз Акимов Түштүк кызы. Түштүк кызы карындашым садаго, карындашым садаго садагасы. Омардын аткаруусундагы Жүрөгүм менин аттуу чыгарма 2-орунда. Жүрөгүм менин ла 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 ла. Достор, жеңүүчүнү дагы аныктоочу убакыт келди. Бул аптада жеңиш Ильяс Абдразаковда. Ильяс Абдразаковду биз чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Коштошуу аттуу клиби жеңишке ээ болду. Ал эми сиздер болсо достор, сүйүктүү ырчыларыңыздарга жана эң жакшы көргөн клиптериңиздерге добуш берсеңиздер болот. Биз сиздер менен коштошобуз. Жашасын музыка, жашасын суперхит. Көрүшкөнчө.